Элге тийген зыян бул эмне, күнүгө өтөбүз да, могу менен мал айдап өйдө өтөбүз, ылдый өтөбүз. Мына биз бул экөөбүз ошон үчүн мусорго жолотпойлу деп малды тиги өйсү менен өткөрүп атабыз. Нары айдадыңыз э тияка? Эми азыр көрдүңөрбү, могу жолдун жээги бүт эле өлгөн кой, уй. Тарып. Тарып бүт эле. Баягы кышында. Сасыгын айтпа. Эми азыр да боло элек да, сасык. Азыр минусовой температура дейм, жакында күн жылыса. Ысыкканда мурдуңду кармайсың кадимкидей. Больницанын шприцтери жатат э, уйлар кирип атат. Больницанын Акыры чикирдин. эмесин, мусорун төккөн жерди көрсөңөр. Алар өрттөп кетишеби мындай өздөрүнөн же өрттөлбөйт беле го? Ачык эле памперс самперс, шприц бүт ачык жатат. Негизи аны закрытый кылыш керек, жаап кетиш керек, яма төгүш керек, туурабы? Туура. Антпей атпайбы, көрүп атпайсыңар тет жерде. Негизи эми ушул жөнүндө айыл өкмөттөн, акимчиликтен кандай чара көрүшүн силер талап кылат элеңер, байке, ошол жөнүндө айтсаңыз. Эң айласы келсе тазалап туруш керек да, же болбосо Тазалап. Көчүрүш керек. Эл Же болбосо көп, башка ямага эл көчүрсүн. казып турса жакшы болмок. Ушундай көчүрүү деген маселесин көтөрүп атабыз да бизчи. А мына могу жерде бир уйдун өлүгү жатат, көрдүңөрбү? Өйдөтөбү э? Тарттыңарбы? Жок, өйдөтө Толтура жатат. өлүктөр толтура экен. Мына могу жерде, мына. Кой Момусун буяна барсаңар, бир койбу же жылкы малдын өлүгү жатат азыр. Көп эле, көп эле. Жок, могу жолдун баары эле өлүк экен. Бүт эле өлүк. Негизи эле могу ызыкта айла жок эле могу жерден өткөнчү. Эми ал самал болгон салафанын беттин баары Анан салафан мындай болот, мал көрүп жеп атат. атасыңарбы, уйлар ушул жерден оттойт, ошо мусорду жеп атат. Жүрөт го азыр деле бир он Өлүп атпайбы. беш алты үй жүрөт. Ошону салафан жеп. Ошондон кичип атабыз э. Үч кызыл уй бар, тетиги жана мусордон чыкпайт, жегени жана памперс, салафан, палеке салекеттин баарын. Эми ал ошол уйдун баары эле кечинде үйгө барат да, аны саайт. Саайт. Сүтүн ичет, этин жейт. Буту менен деле барат да, жана мусорду кечип атпайбы, больницанын мусорун кечип атат, жөн төккөн мусорду аралап атат.